бүгүнкү тема ушул жерде отургандардын баарына белгилүү тема ошон үчүн үшін жерге силерди жыйнап олтурабыз Менімше, ар бирибиз ыйманы алсыраган ыйман кризисине кабылган адамды көргөнбүз мусулман болып жүріп, исламды таштап мусулман болбой калгандарды билеттирбиз тооба мусулман болып жүрүп эле болбой қалды, мусулманчылыкты таштап койду э деген адамдарды мына бүгүнкү күндө көптөгөн адамдар динди таштап мурункудай динге ишенбей же агностик же атеист болуп кетишет эми андай тоскоолдуктарга туруштук берчү чыныгы динди түшүнгөндөрүбүз адискөйлөрүбүз өтө азбыз исламды окуп үйрөнүп атканда сага азыркы жаштар туш болуп аткан мага же мендей аалымдарга кайрылып айтып аткан проблемаларды кантип чечүү деген үйрөтүшпөйт мен силерге көйгөйдүн жалпы картинасын эле айтайын деп атамen a very жакында мен ислам дининен шығып мусулман болбой қалған бір адам менен қалдым ал ал өте өтө динге берилген болып тұр. Жаштарға дават айтып мечитке көп қатта екен анан еле бір жылдай тақыр көрүнбөй кетті. анан еле қайра пайда болды дагы бүтті, мен мусулман эмесмин дептір. аны менен жолығудың ығын таап жолықтым экөөбүз өте ұзақ сүйлөштүк ал маған баяғы еле беріліп жүрген стандарт сұрауларын берді эмне үчүн исламда момундай уруксат кылынган эмнеге куранда моминтип айтылган эмне себептен пайгамбар тигинтип айткан дейт бул суроолордун баары ал үчүн этикалык жактан проблемалуу сезилчү экен анын берген суроолору куран сүннөт сыйра жөнүндө болду бүгүнкү баянда ошол проблемаларга кандай мамиле кылуу керек ошол жөнүндө сүйлөшөлү ага энеже карындаштар келгиле бир эстеп көрөлү аллах бизди үч түпкү табигый керектөөлөрүбүз муктаждыгыбыз менен кошо жаратты физикалык руханий жана интеллектуалдык керектөө же муктаждык биринчи кезекте биздин физикалык муктаждык турат физиологиялык жагынан алганда бизге тамак аш суу аба керек булар жок биз өлүп калабыз экинчи кезекте руханий муктаждык турат ал муктаждыкты да канааттандыруу керек эгер канааттандырбасак эмне болот көп көйгөйлөр болот мисалы депрессия болобуз жашоонун мааниси качат утурумдук ырахаттарды кууп баштайбыз ичиңде боштук аңгырап жашооңдо бир бийик максат жок каңгыйсың эгер сенде бийик максат жок болсо ал максатты өзүң ойлоп таап ошол нерсе өмүрдүн башкы маанисине айланат бүгүнкү күндө мына ошон үчүн ошондой маанисиз максаттар көбөйдү беш жүз же миң жыл мурун андай максаттардын эч баалуулугу жок эле ал экологияны айлана чөйрөнү жан жаныбарларды коргоо деген сыяктуу проблемалар адамдарга бүт өмүрүн арнай турган бийик максаттар керек ал умтулуу биздин табиятыбызда камтылган ошол руханий муктаждыгыбызды ислам канаттандырат үчүнчү муктаждык интеллектуалдык акыл эс муктаждыгы акыл эсиңизди бирдемеге кызыккан ынтызарлыгыңызды дагы канааттандыруу керек ошентип бизде инсанда физикалык руханий жана интеллектуалдык муктаждыктар бар экен а ислам дини ушул үч муктаждыктын баарын канааттандыра алат анткени физикалык жана руханий өңүттө кантип жашоо керектигин айтып берет ошондой эле ислам сага жашооңдогу эң маанилүү суроолордон болгон эмне үчүн бул жашоого келдим жашоонун мааниси эмне аллах субхана таала эмнеге мени жаратты деген суроолорго жооп берет жогорудагы үч муктаждыктын бирөөсүн башкаларынан бийигирээк коюп алганда үчөөнүн бирөөсүн өмүрүңдөгү башкы максат кылып алганда проблемалар башталат биздин ушул заманда бүт баарын бүт нерсени теңдештирип жашоо көйгөй болууда биз интеллектибизди акыл эсибизди исламдын негиздерин түшүнүүгө колдонуп бирок ал эмне негиздер экенин түшүнө албасак анда жалпы эле динден баш тартабыз мен исламдакы рационалдуу эмес мисалдарды айтайын деп атканым жок сөз бул жөнүндө эмес исламда иррационалдуу эчтеке жок а бирок ал динде биздин акыл эс түшүнүгүбүздөн дагы бийик турган нерселер бар аны биздин интеллект бул тастыкталганбы же жокпу аны аныктоого дарамети деңгээли жетпейт акыл эсибиздин исламда инсандын интеллектуалдык жөндөмүнөн бийик турган нерселер бар исламда акыл эске карама каршы келген эч бир нерсе жок ошондой эле исламда биздин акыл эсибиздин деңгээли жетпеген маселелер бар мунун баары өтө логикалуу түшүнүп атасыңарбы биздин инсандык түшүнүктөн дагы бийик нерселер бар андай нерселерди биздин акыл эс кабыл алууга жөндөмсүз исламда ошондой бийик нерселер айтылат бирок сенин интеллектиң аны толук түшүнө албашы мүмкүн мына ошондо ислам дининде аллах сага берген акыл эске каршы келген эч нерсе жоктугун еске алууң керек болот жаштар берип аткан суроолорду карасаңар негизинен ал суроолорду 18-19 он тогуз айтор жыйырма жашка чейинки жаш инсандар башынан кризистик қырдалдар өткөндө берген суроолорун карасаң учурдагы заманға жараша өз заманынын маданият өзгөчөлүктөрүнө байланыштуу суроолорду беришет алар берген суроолор биздин ата бабаларыбыздын атүгүл тээ пайгамбар саллаллаху алейки васаламдын доорунан берки баба бубаларыбыздын деги бир оюна келген эмес биздин учурдагы коомдун берген суроолору кудай барбы жокпу аял менен эркектин сексуалдык ориентациясы деген сыяктуу болды. Те байыркы бабаларыбыздын учурунда жок эле а бул маселелерди биздин учурдагы коом чындыктын эң барып турган туу чокусу катары кабыл алып атышат дагы жүз жылдан кийинки муундун ошол замандардагы койгон суроолору ушу азыркы муунга таптакыр түшүнүксүз болот болуш керек ошон үчүн ислам багытында кандайдыр суроолорду арыдан бери берүүдөн мурун артка бир кылчайгыла ошол суроонун өзөгүн мазмунун бир карап ал суроо өзү кайдан жаралды экен деп ойлонуп койгула Құранға кайрылуудан мурда эмне үчүн Құранда мынтип айтылған дээрден мурун бир секундка тыным алып а эмне үчүн мен так ушул суроону берип атам мнеге мен 500 же миң жыл мурдагы берилген суроолорду бербейм деп акыл токтотсоңуз ошондо гана өзүңүзгө өзүңүз суроо бере баштайсыз мына караңыз сиз биз учурдагы бир цивилизациянын коомдун продуктусубуз ал коомдун өзүнүн этикасы нормалары адеп ахлак түзүмү парадигмасы бар биз белгилүү бир чөйрөдө туулдук тарбияландык анан ошол чөйрө бізді кайсы бир суроону берүүгө түртүп атып ошол чөйрөнүн өзі да тыкыр анализдениши керек биз эркти колго алып суроо бере билүүбүз керек эмне үчүн ушундай суроо берип атабыз деп сурообуздун өзүн текшерип көрбөйлүбү анын ордуна эркибизди курандан шектенүүгө жумшайбыз суроолор өзгөрүлүп турат Ә, құран өзгөрбөй тұра береді интеллект ақыл ес бойынша суроолордун түбү терең анын түбүндө көп детальдар бар Менің докторлық диссертациямдағы тағы так ақыл акыл эстин исламдағы орду деген тема бойынша. бүтүндөй диссертациям башынан аяқ ақыл эсти сөзі сөзі құран менен кантип айқалыштыру керек деген суроого арналған. Бұл өте қызық тема Бұл илимий іште белгілу алым ибн Таймияның эмгектеринен мисал келтирилет ал алым ақылес өз алдынча эле таны алат деген идеянды сыңға алған. ал әмгектерінде өтө тас мисалдарды келтирет Ақылес деген эмне интеллект деген эмне деген суроого келсек анын анықтамасын айты қиын. Мұна азыркы замандағы адамдардың ақылесе ээси түшүнүп нәрселерге нерселерге ата бабаларыбыздын акыл эси алмағы алмак а биздин коом үчүн акылга сыйчу нерселер жүз жыл мурунку коомдун аң сезими үчүн акылга сыйгыс нерсе болчу да рационалдуулук доор өткөн сайын коом алмашкан сайын аймактар өзгөргөн сайын алмашып турат ошон үчүн акыл эстин эле чегинен бирдемени тигиндей же мындай деп бир бетке талкуулоо мүмкүн эмес мейли жеке жашообузду алалы биз кандайдыр чечим кабыл аны логикалуу туура чечим деп эсептейбиз бирок бир күн же бир ай же бир жыл өткөн соң ошол өткөн күндү карап Қанда келесоодой чечим қабылалған алган экенмин ээ дейбиз кантип ошентип ойлондум экен деп біз, біз өз өзіміздің жеке жашообузда қарама каршылыктар көп болады ошон үчүн акыл эсти баарынан бийик коюп ошол акыл эстин чегинде акыйкатты тааныганыбыз туура эмес мен эмне ислам акыл эс менен жалпы бир байланышы жок дегенди айтып атамбы негизинен мен антип айтканым жок аллах бізге ойлонып ой алчагыла деп атат аллах субхан таала құранда айтып атат бізге тафаккур тадаббур қылғыла тазаккур қылғыла менің жараткан белгілеріме дейді құран айтып атат ойлон талда деп бірақ құран ешқашан аллахтың белгілерін белгилерин талашып тартышпайт құран эч бир жеринде сени аяттарды белгилерди талашкын дебейт құран мусулман эместерге кайрылып исламдын акыйкат экени жөнүндө ойлонгун дейт пайгамбар саллаллаху алейки тура қадам қылған ба ойлон бул куран китеби ырасында эле алладанбы ошону ойлонуп талдагын деп атат качан гана сен бул китеп аллахтан экенине а пайгамбары саллалаху алейки васалам чынында эле алланын пайгамбары экенине ынанган соң мына ошондон кийин гана акыл эсти колдонууң керек куран алланын китеби экенин моюнга алгандан кийин мына ошондо сен ар бир аят ар бир сүрөө боюнча суроо бергениң токтойт эмне үчүн күнүнө төрт же алты маал эмес беш маал намаз окуп атканыбызды эч качан түшүнбөйбүз буга так жооп жок тааратты эмне үчүн алабыз намазда эмне үчүн ар бир ирекетте эки жолу тизеге колду коюп эки ирет башты жерге тигизрип сажда кылабыз муну интеллектуалдык өңүттө түшүнүү мүмкүн эмес бирок бул деген иррационалдуу маселеге айланып калды дегендикти билдирбейт бул нерсе акыл эске каршы эмес намазды ошентип окуш керекпи демек аны жасаш керек анткени алланын буйругуна баш ийесиң кээ бирөөлөр айтат мен күнүнө беш маал намаз окууда кандайдыр акылдуу жүйөнү көрбөй турам дешет эми эмне кыл дейсиң демек түшүнбөпсүң өзөктү бирок сен құранды қабыл алдым дегенсің да құранды тура деп қабыл алған соң аны толугу менен қабыл ала бил ошон үчүн акыл эсиңди дагы өз ыгы өз чеги менен колдонуу керек акыл эстин милдети эмне өзү мухаммад саллаллаху алейки васалам ырастында эле пайгамбар экенине куран чынында эле алланын китеби экенине бизди толук ынандыруу акыл эстин максаты мына ушуну кабыл алган соң калган нерсени дагы кабыл алуу оңой жаштар берип аткан суроолорду карасаң бир майда барат нерселер эмне үчүн куранда мынтип айтылган эмне үчүн тигинтип айтылган ал суроолордун баары фик укуктук гана деңгээлдеги суроолор алар диндин негизин түзбөйт биз деген бүткүл диндердин аргументтүүлүгүн талкуулап аткан жерибиз жок да исламда беш маал намаз окуш керек деген жер бар экен анан кантип ислам акыйкат дин болсун деп биз суроону ушул өңүт менен бербейбиз го биз исламга ишенчү болсок мындай майда барат суроолор аркылуу эмес жашоонун мааниси эмне деген суроонун негизинде динди карап туруп анан ишенебиз да Құран деген Алланың китеби ал бір керемет деп бұл нерсени мойындап қабыл алған соң құдайдың сөзін ыйык сөздөй дал өзүндөй қабыл алабыз куран менен ойношуп кереги жок майда бара суроолорго маани берип түгөнбөгөн ошол суроолорубузга адамдын акыл эси өзү эле жооп таап кое алат деп эсептесек ақыры жоголобуз анткени мен сілерге, исламдағы ар бир акыбалды силерге түшүндүрүп бере албайм бир нерсени жакшылап түшүнүп алгылачы берип аткан суроолорубуздун түбі қаяқтан пайда болуп атат ошого берсек ал суроолордун өзү ката болуп чыга келет исламды жек көргөн исламофобтор колдончу бир мисалды мисал келтиргим келет майда нерсени бир чоң проблема кылып көрсөтүшөт алар алар айтат силердин пайгамбарыңар дейт астафируллах силердин пайгамбарыңар жаш кыздарга өтө кызыккан дейт исламофобтордун ошол колдонгон сөздөрүн айткым деле келбейт анткени пайгамбар саллаллаху алейки вассаламды мен урматтайм айша разиаллаху анха турмушка чыккан куракта өтө жаш болчу анын жашы болгону тогуздай эле сахих аль бухаридеги хадисте ушинтип айтылат ушуга таянып исламофоддор өтө бир ыплас сөздөрдү колдонушуптур менде ушундай мисалдар бар жапжаш мусулман кыз жигиттер мага келип алышып караңызчы пайгамбар ушинтиптир деп орой сөздөрдү айтышып биз кантип ушундан кийин исламды кабыл алмак элек дешет бул суроо кайдан келип чыгат бул суроо белгилүү бир муундун коомдун жана ошол коомдун маданиятынын ошол замандағы жагдайларынан улам ошол заманға гана таандык болған бір тайқы суроо пайгамбардын эң жек көргөн кастары аға жугунду куюп ұшақтаған душмандары дағы ошол дордого тогуз жашар кыздын турмушка чыкканын эч өң көргөн эмес анткени ошол доордогу коомдук түзүлүш маданият жөрөлгө болгон ал нерсе арабтарда мусулмандарда гана эмес бир жыл мурун дүйнө жүзүндө қыздар турмушка эрте чыгышкан эмне үчүн анткени ал кезде адамдардын жашоосу кыска эле кичине балдар бат бат жетилген ошол миң жыл мурунку доордогу тогуз жашар адам интеллектуалдык жана физикалык жактан биздин замандагы он алты он жети жаштагы адамдын деңгээлине бап келген а биз өзүбүздүн замандагы ченем менен карап өз заманыбыздагы тогуз жашар кызды элестетип анан ошол логика менен те пайгамбар саллаллаху алейки ын дооруна барып пайгамбар кантип тогуз жашар кызды аялдык алып алды деп буркандап атабыз түшүнсөңөр бул доорлордун маданиятынын айырмачылыгы мына бүгүнкү күндө карасаңар мен американын бир штатында жашайм Қайбір штаттарда 14-15 жастан еле қыздарға тұрмысқа шығуға рұқсат берілген. Муның еш ерен түрөні жоқ алышта да. Ал штатта. А, 100 жыл мурун ал дәордегі тұрмысқа шығуға жарамды адамдардың ортачо қорағы 13 жастан 19 жас болған. Шекспирден Ромео мен Джульет тасын қарағыла. Олардың жас қорағы қанша дегенін білесіңдер бе? 13-14 жашта болған. Ал қармандарды біздің заманда да еле 13-14 жаштағы актерлер атқарып жатпайбы Құрға, ромео менен жулетта ошол жаш курактарында биздин заманда баш болса, болсо педофилиячылык қылышты деп соттолушмак туурабы а шекспир деген ал чыгармасын көп болсо 500 жыл мурда жазған екен. ошондо ромео менен жулеттанын жашы бол он үч он төрттөрдө экен анткени ошол дордогу он үч он төрт жаштагы адамдар биздин дордун он жети он сегизге толгон адамдардын турмуш курууга даяр курагына барабар болгон болгону беш жүз жыл мурунку иш бул тарыхты бир окуп койсоңор мына ушул америка өлкөсүндө он тогузунчу жыйырмаынчы кылымда турмуш курууга даяр орточо жаш курак он үчтөн жыйырма жашка чейинки курак болгон америкада ушундай болгон кай бир өлкөлөрдө мындан да жашыраак куракта турмушка чыгышат мына силерге айтып коеюн британиялык индиянын тушунда төрөлгөн менин чоң энем турмушка он төрт жашында чыккан шыққан. турмушка чыкканда жашы он төрттө гана экен болгон эсимде аны менен бул темада узак сүйлөшкөм ошол куракта мен он жети он сегиздерде элем мен чоң энемди такыр түшүнбөй чоң эне сен кантип он төрт жашыңда турмушка чыктың деп сурагам чоң энем мага ал заманда мен курактуу кыздар баары эле ошол куракта турмушка чыкчубуз деп жооп берди ал заман бир миң тогуз жүз жыйырманчы жыл британиялык индияда ошондой болчу экен биз миң жыл мурунку кез жөнүндө айтпай эле коелу ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейки васаламды тогуз жашар кызга үйлөнүп алган деп оозубуздан өз көбүк чачыратып жамандагандан көрө ал маселенин тереңин түшүнбөгөн өз баам парасатыбызды күнөөлөшүбүз керек бул маселени деги кантип түшүнүүбүз керек негизи атүгүл ушул маселени мусулмандардын өзүндө деле көптөрү түшүнө беришпейт тогуз жашар кызга кантип турмушка чыкты деп айкырган коомду көрүп ошол мусулмандар деле жок айша радиаллаху анха он сегиз жашында эле турмушка чыккан деп жок эле шылтоолорду таап жооп кылып айтууга аракеттенишет мен ишенип турам дагы жүз жыл өткөн соң ал кездеги мусулмандар айшанын жашын он тогуз жыйырмада болчу деп айта башташат болуш керек ал суроого ар кандай шылтоо издеп жооп берүү болбойт айша раана ошол турмушуна никесине эч нааразы болгон эмес кезинде ал дүйнө жүзүндөгү эң бактылуу жубай болгон ал күйөөсү пайгамбар саллаллаху алейки васаламды сүйгөн ал күйөөсүнө ачууланган эмес даттанган эмес ал турмушка чыгуу ошол коомдун нормасы болгон бир миң төрт жүз жыл мурунку замандагы кадыр эсиэлек болгон эч ким ошол замандагы норманы биздин заманга алып келип киргизиш керек деген жок да азыркы заманда ар бир дин аалымы же имам башкача айтышат тогуз жашар кыз нике курууга али жетиле элек кыз дагы өсүп чоңоюшу керек деп эле айтып жүрүшөт ушул айырманы түшүнбөй эле кээ бир жаш жигит кыздарыбыз биздей дин аалымдарына келип алышып эле эмне үчүн исламда мындай эмне үчүн куранда минткен тигинткен деп үркүшөт бир аз демиңерди басып ушул суроону эмнеге берип атам бул суроо кайдан чыкты курандан сүннөттөн шектенгенден көрө өзүмдөгү ички суроомду туура кое билбеген деңгээлимен проблема издешим керек деш керек го Деген бол, жоап беріп қойған, дағы бейік түшінігі, дағы, ислам деген бул интеллектуалдык суроолорго жооп берип койгон деңгээлден дагы бийик тураарын түшүнүүгө аракет кылышыбыз керек анан дагы ислам деген биздеги руханий муктаждыктарды канааттандырат арабча аны фитра деп коет аллах те түпкүрүбүздөн те жаралганыбыздан ичибизге сиңирип койгон биздин табиятыбыз адамдагы ошол түпкү табигый сезимди фитра деп коет пайгамбар саллаллаху алейки вассалам айткан ар бир ымыркай фитрасы менен туулат ар бир ымыркайдын фитрасы бар деген фитра деген эмне бул адамдын ичиндеги интуитивдик табият ал табиятты коом тарбиялаган коом таңууланган нерсе эмес фитра дээриңден эле те ичиңден эле сени менен кошо жаралган дээр ымыркай болгонуң менен ичиңден эмне жакшы эмне жаман билесиң ички фитра аркылуу ар бир жигит жана кыз канткенде өзүн туура алып жүрүү керектигин билип туюшат жигиттер дагы кыздар дагы ички туюму аркылуу фитрасы аркылуу жаман эмне экенин билишет куйтулук кылуу уурдоо жаман экенин билишет анткени бул сезим алардын фитрасында камтылган кедейлерди көрсөңүз аларга боор ооруп жардам берген сезимиңиз дагы ошол жардам кылсаңыз өзүңүздү жакшы сезип калганыңыз дагы фитрадан ошол фитрабыз кудайдын бар экенин ал бирөө экенин ал сыйынууга татыктуу зат экенин айтып турат ичибизден ошондуктан мусулманмын деген адам курандагы ар бир сүрөөнү аятты талкуулап бул эмне ал эмне деп олтурбайт анткени анын ичиндеги табиаты, ислам бұл ақиқат экени шыбырап турат ырас ошол ички үні анын баарын ичтен түшүндүрүп айтып турган соң ислам диндеги бүт нерсени кабыл алыш керек мен тактап айтып коеюн ислам бизди ойлонбой талдабай эле айтканды айткандай кабыл ал дебейт мен болгону айтып атамын айша рди тогуз жашар экенинен улам эле исламдын баарын ошол өңүт менен карап сындап жатып калбаш керек дегим келип атат же болбосо эмне үчүн исламда эркектерге мынтсе болот мнеге аялдар оронуп жүрүш керек эмнеге эркектерде аялдарда жок укук бар деп сындап кежирленген болбойт түшүнсөңөр бул деген алланын буйругу болуп атпайбы сиз болгону аны туура эмес түшүнүп атасыз ислам боюнча берилип аткан суроолордун ар бирине негизи жооптор бар а бирок сиз түшүнбөй аткан суроолорду бирөөлөргө берип жооп таппай аткан болсоңуз кептин баары жеке сиздин ал суроого болгон туура эмес түшүнүктө болушу мүмкүн сиздин парадигмаңызда мандем болушу ыктымал куран менен сүннөткө каршы чыгып мелдешүүдөн мурун өз ичиңиздеги түшүнүктөрдү тууралап алыңыз эң акырында бир нерсени айтып койгум келип атат мага берилген бүті бүтүп баратат кудайдын барлыгына исламдын акыйкат экенине ишенген адамды учуратып калчу болсоңуз анда ага айтып коюңуз адамда эч убакта жоготпой турган зат бар ал бизди жараткан аллах жана андан туура жолго сиретал мустакимге сал деп чын жүрөктөн кайрылуу гана керек дубанын күчүнө ишенүү керек чындап тиленген дуба сөзсүз кабыл болот аллага исламга күмөн кылып жүргөн тааныштарыңызды билсеңиз айтыңыз ал чындап жаратканга жалынып тилене берсин андан эчтеке деле жоготпойт эгер сен чынында эле кудай жок деп эсептесең анда чындап тиленгенден баары бир бирдемени жоготкон болосуң эгер кудай бар болсо демек ал сени угат да биз өз динибизге чындап ишенебиз бі ким чындап аллага барчу жолду издесе алланын жардам менен анын алланын жардам менен аны, аны табаарын да билебиз аллах силер менен кандайдыр оюн ойноп отурбайт алланын туура жолуна чындап түшкүсү келгендерге аллах тоскоолдуктарды коюп аңга түшүп калса экен дебейт ошентип жанагы исламдан чыгып кеткен мурдагы мусулман адамга айттым мен дагы эле сенден адамгерчиликтин жышаанасын көрүп турамын сага аллах туура жол берүүсүн тилеймин деп айттым мага Мен аны менен көпкө узак сүйлөштүм. албетте анын ар бир суроолоруна жооп бере алганым жок мен ага ислам жөнүндө жалпы картинаны түшүндүрүүгө аракет кылдым анан ага мени кара эгер сен чын жүрөктөн аллага ишенсең анда динге кайтып келесиң анан буюрса чогуу намаз окуйбуз чогуу элге баяндарды өтөбүз а эгерде сен чын жүрөктөн ишенбеген болсоң анда мен кандай жоопторду айтпайын анын мааниси болбойт сен шылтоого шыноо издеп а эмне үчүн мындай эмне үчүн тигиндей дей де бересиң а мен анын себептерин айтам а сен кайра эмне үчүн деген суроолоруңду берип айланып жүрө беребиз эгер сен отуруп ақыры бир өзөктүү түшүнүп мен деген мухаммад саллаллаху алейки васалам пайгамбар экенине ишенем анын айтқандары басып өткөн өмүрү сүннөттү бул чыныгы акыйкат экенине дагы ишенемин мен куранды окудум билдим ал аллахтан түшкөн сөздөр аны угуп атып менин жүрөгүм толкуду куранды адам жазышы мүмкүн эмес дей алсаң ошонун өзү зор нерсе дин берелердин ар бир суроосуна жооп бере албай калууң мүмкүн а бирок куран бул аллахтын китеби мухаммад саллаллаху алейки вассалам анын элчиси экенине ишенсең ошол маанилүү аллах өзү ыраазы болгон абалында силерди жана мени туура жолго салып өзү сүйгөн нерселерди ыроолоосун тилеп кетем бізді мына ушул мээнеттердин барында сіздерді мээнет тағы бар Анткені бұл видео котормолор сіздер ақ мээнет менен адал іштеп таап анан бизге ақшалардың аткан менен чыгып Бұл бул жақшылыққа исламға исламга қаншалық елге жайылған сайын ошол видеолорға елдер рахмат деп айтқан сайын демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болуды оорчулук келбесе видеоларды бөлүшүңүздөр каналға катталыңыздар мындан шықары телеграм каналыбыз бар ағат дагы катталып дини видеоларды көрсөңүздөр болот каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун қаласаңар, мен мындан ары да колдону каалоочулар болсо экрандагы номурларга акча болот Жаратқан аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын барыңыздарды терең урматтоо менен эрнис кыяз